Мекендештер, KG Недвижимость агенттиги бүгүн 5-июлда дагы бир кардарыбызды турак жайлуу кылып, азыркы учурда сделкасын бүтүрүп отурган чагыбыз. Дал ушул Мээримгүл, Нуриза бүгүнкү күндө өздөрүнүн документтерин банкка көрсөтүп, официально иштешет, апасына үй алып берип жатышат. Караңыздарчы, сонун э. Сөзсүз түрдө турак жайлуу болушуңар менен куттуктайбыз силерди чын жүрөктөн. Эртерээк, аман эсен төлөп бүтүрүп алгыла. Анан эми биздин аткарган кызматыбыз силерге жактыбы, ошол жөнүндө өзүңөрдүн оюңарды бөлүшүп кеткиле. Анткени бизге ар бир биздин кызматыбызды колдонгон кардарыбыздын ою өтө маанилүү. Андыктан микрофон силерде. Сиздерге чоң рахмат, бизди ушинтип жакшы тосуп алып, анан жакшы кызмат кылып бергениңиздерге. Эми сиздердин жардамыңыздар менен биз апабызга үй алып берип атабыз. Сиздерге чоң, терең ыраазычылык. Ушул компанияга кайрылып, үй алсаңыздар болот. Сиздерге чоң рахмат. Самара Нарматова эженин жана ошонун командасына чоң рахмат. Сиздердин артыңызда үйлүү боло турабыз. Сиздерге да жугуштуу болсун. Баарыңыздарга чоң рахмат. Мекендештер, мынакей, бизде Мээримгүл Кыргызстан, ой, Россиянын жараны, Нуриза Кыргызстандын жараны, официально иштешет. Өздөрү жашы 20 жаштан жогору. Анан бүгүнкү күндө сонун болуп, Москванын өзүнөн эки бөлмөлүү турак жай алышты болгондо дагы. Анан сиздер аракет эмнеге кылбайсыздар? Сөзсүз түрдө аракет кылсаңыздар болот. Болгону күчтүү каалоо керек. Ошол каалоону KG Недвижимость агенттиги менен биргеликте ишке ашырсаңыздар болот.